Ассаламу алейкум. Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Мындан бир канча күн мурда Нурмухаммед инибиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алууна турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чогулган акча 53 270 сом чогулган. Аллах Таалам садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылып, акыретте тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Эже, бул карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз Нурмухаммед инибиздин ден соолугуна жана башка муктаждыктарыңызга керектеп алыңыз, иншалла. Силердин фондуңарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар бир бизге жардам колун сунган ар бир инсанга Аллахым эки дүйнөдө бактылуулук берип, ыраазычылык билдирем. Берген садакаңар кабыл болуп, үй бүлөңөрдө тынчтык болсун, береке болсун, эч бир жандын балдары оорубасын, үй бүлөңөргө тынччылык, ден соолук каалайм. Чоң рахмат жардам бергениңерге, Аллахым ыраазы болсун.